Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Hurmatli unon suyuvchilar, hurmatli sol rulni unonini emas, o'ng rulni unonining suyuvchilari. Biz bu chorishdan jalon sizlarga o'ng rulni unonlarni ko'rsatamiz. Bizdan olislab turingizlar. Yo'lning bo'yinda turgan jalon suyuvchilar bo'yicha yo'lning bo'yinda turgan o'ng rulni unonlarni tortibmaychi deganlar ko'p bo'ldi. Balalar qancha olib, qaysi unonning балар қанчалы да тошоны билип бериңиз дегендер көп болду. Биз ошондуктан биринчи эле ушул унааны көргөзүүдөн улантабыз. 96-жы жылы чыгарылган эки объем Honda Odyssey унаасы 100 000 сом сурап жатты. 0750-51-36. Ички салондорун эми көрүңүздөр мына. Артыдагы, ортоңгудагы, эң алдыңгы отуруштар жактарындагы таза экен. Артынан көрүнүштөрү эле жакшы экен. Биз эми ушул эле Odyssey'дин ак түстөгүсү бул жагында дагы турат. 99 жылы 2-3 объем, 1 хозяин экен. $2800 сурап жатты. 0706-84-89-88 экен. Ушул номерге чалып, агасын билип көрүңүздөр. Эге боло турган баасы канча экен мага? 2600. Документтери жакшы бар экен. Кадуайлар жасала турган жерлери жок. Мотор коробкасы жакшы. Бир батушка машина. Келиңиз анда салон жактарын көрсөтпөйм. О, мына чынында таза экен мына ички салондору, отуруштары мына. Өзүңүздөр көрүнүп турат. Чакырыңыздарды келип оюнга катышып, баш байгеңизде эмне сатып алыңыздар? Буюрса смартфонду эмнесин аныктамакчыбыз. Ардыктар шашылыңыздар, биз сиздерди күтөбүз. Эң сонун мүмкүнчүлүк берген. Биз эми бул жакта турган сол рулду эмес, оң рулду унааларды көргөзөбүз. Toyota Windom 98 жылы 2.5 объем $3300 сурап жатты. 0508-80-70-87 деген номерге чалыңыздар. Баасын билиңиздер. Оо, бул жакта BMW. Ал эми бул жерде болсо Honda Fit'тин жаңысы 2011 жылы чыгарылган 1.3 объем $6300 0778-70-56-90. Honda Fit'тин жаңысыны көрөлүктөр болсо көрүңүздөр, издегендер болсо алыңыздар. Ушул жерде дагы бир өтө жасалган жашыл түстө Honda Stream бар экен. 2003 эки объем $3500 0550-23-55-84. Биз эми бул жагында турган сол рулду эмес, оң рулду унааларды көргөзүүнү кайрадан баштайбыз. Toyota Harrier унаасы 99 жылы 3 объем $4900 экен. 0501-90-20-90 деген номерге байланышка чыгыңыздар. Бул жагында жашыл көк аралаш түстө Honda Servo 95 жылы чыгарылган 2 куб. Бир хозяин экен 0550-23-55-84 чалыңыздар. Боло турган баасын билиңиздер. Mazda Premiesi унаасы 2000 жылы чыгарылган 1.8 объем автомат $3500. 0777-62-10-87. Башка унааларга дагы вариант бар экен, алмаштырышы мүмкүн экен. Ал эми бул жагында өзүңүздөр көрүп турасыздар, ак түстө Honda Fit унаасы. Азыр баасын көрөбүз. 2002 жылы чыгарылган 1.3 объем экен. Азыр көрөлү бул жагынан дагы. $3500 сурап жатат экен. 0705-04-03-18 деген номерге чалыңыздар. Полный комплект юбкалары дагы бар экен. Ички салондорун дагы ачып көрсөтпөйлү. Колго тери канча болот мунун? Мунун болгон жери 3-3 болот. 3-3? Окончательно? Окончательно, край уже. Документтери жакшы? Полный, сразу доверенность, сразу оформите десеңер. Жасала турган жерлери барбы? Күзү салон. Эшиктеке. Кодогон жоктордон. Эшиктеке прям эшиктеке. Только басын келишер экен да? Бас. Только басын келишер экен, базарыңызды берсин. Биз бул жактардан көргөзөлү. Артындагы бир сыра көргөзбөйлү дагы. Ушундай жакшы фитти издегендер болсо көрүңүздөр. Колдон чыгарбаңыздар, арзан экен.
Алеми бул жерде Honda Accord у нас отурат. Honda Accord 2002 жылы эки объем, 5300 доллар мы, же 5000 доллар. Толук билмей калыптыр. 0532-87-50 деген номерге чалыңыздар. Биз болсо бул жагынан ички салондогу көргөзүп коелу. Бул жерде болсо Honda Stepwagon RF3 үлгүсүндөгү RF3 кузовундагы унаасы отурат. 2002 жылы чыгарылган эки объем экен. 490,000 пробег жүрүптүр. 4500 доллар. Көрүңүздөр, мотор коробкасы жакшы дейт. 0703-51-20-44 деген номерге чалыңыздар дагы. Боло турган баасын билиңиздер. Ак түстө Honda Stepwagon RF3 унаасы. Ушунун жанында будан кийинки поколенияда Honda Stepwagon Podspada унаасы срочно сатылды экен. 2003 эки объем 5300 доллар. 0705-00-85-10 деген номерге чалыңыздар дагы. Акыркы боло турган баасын билиңиздер. Силерге эмеспи экен? Мына ички салондорун көргөзүп коелу. Кайсы канал эле? Бишкек кумар. Көрөм десе баштайбы. Көрөсүзбү? Камерага чыгып коймайсызбы муну? Звезда алыс. Камерага чыкпайсызбы? Жок. Анан башка жактагыларды көргөзөлү. Сизге чоң рахмат анда биз менен бирге болгонуңузга. Так, бул жактан дагы силерге сунуштар боюнча 10 рулдоларды улантабыз. Honda Odyssey 2001-2003 объем срочно сатылат экен. 2600 доллар баасын жазылмай калыптыр да. Номери дагы жок экен. Баасын жазып номери жазылмай калыптыр. Сатылат экен. Сатылып кеттиби? Канча болду? 150. 150 ба? Жылы кайсы болот булар? 96. 96. Toyota Ipsum Gayal. Ipsum ба? Кайрадан эле улантууну улантабыз. Бул жерде кайрадан ак түстө 2002-1003 объем 3200 доллар салып жатыптыр. Телефон номери 0704-41-21-40 чалыңыздар. Боло турган баасын билиңиздер, канчага берет. Ички салондорундагы силерге көргөзүп коеюн. Артынан деле караңыздар, жакшы экен бирок. Чынында. Баке кандайсыз? Сизге канча болуп атат? 2003-1003 экен. 4100 доллар. 0709-30-65-35. Үстүндө люк дагы бар экен. Жакшы экен бирок сыртынан состояниясы. Абалы жакшы. Көрүңүздөр, ички салондорун дагы силерге көргөзүп коеюн. Колго тээри канча экен? 38. 3800'ге берет экен. Алдынан дагы жакшы кылып көргөзүп коеюн ушул фитти. Ал эми биз кайрадан силерге бул жактан Honda Accord универсал унаасын көргөзөбүз. Серебро светте турат. 2000 жылы чыгарылган 2-3 объем 3800 доллар салып жатты. 0708-500-148 номерге чалыңыздар. Бул жерде Honda Stream Boss түстө Honda Stream унаасы турат. 2002 жылы 2 объем 4300 доллар. 0705-75-55-22 деген номерде турат. Негизи 4500 доллар салып жатат экен. Аге колго тээри канча болот экен? Боло турган баасы 3900. 3900га берип салабыз. Документтери жасала турган жерлер барбы? Жок. Документ бары жакшы. Документ өзүмдүн атымда. Өзүңүздүн атыңызда. Мотор коробкасы кандай? Иштеш жакшы? Сап сам. Боло турган баасы 3900 болобу? 3900дан ылдый бербейт. 3900га ылдый болбойт. Так, 2002 эки объем 0705-79-55-22 чалыңыздар дагы. Ушул Honda Stream унаасын көрүңүздөр. Биз бунун жанындагы Honda Servo унаасын көргөзөбүз. 2000 жылы чыгарылган эки объем 3700 доллар. 0777-04-00-84 чалыңыздар. Азыр баасын дагы билип көрөбүз. Маке колго тие турганы канча болот? Боло турган баасы. Сүйлөшөбүз эми. Сүйлөшөсүздөр, түшүп бересиздер, жакшы. Документтери жакшы. Жакшы, байыр.
жасалатын жерлер бар ғой, ходовой мотор көріп қажақтарын кісі, мелкі іштері де бар ғой. Шүйікті, закметіңіз көрсетіп қойлы. Пробегіңіз қанша, 208 ба? 208 пробег жүріп тұр. Ішкі салонда көріп алыңыздар. Әдеме үшінің жанында осы Toyota Raun мұнасы тұрады. Toyota Raun мұнасындағы ішкі салондарын сіздерге көрсетіп қояйын. Отырғыштары қожымша, өз-өзінше жаңа чехолдар қойылып тұр, ортасы трап ішінде жұмшақ. Алдыңғы отырғыштарда әлі үшін сияқты. Мына жері бәлкім үшіндей болған ғой жерде. Бұл бірінші жол көрінді, қараңыздаршы мына бұл жерде жоқ үшіндей мынаны. Так, біз мұны бола тұрған бағасы қанша болады бәке бұның? Қаншаға береміз? Негізі 4 сұрап жатырсыз. Сөйлесіз. Так, 175 пробег екен, 2003 автомат. Номеріңіз жоқ қой ма екен, номеріңіз айтып қоясыз ба? 0755. 67. 82 66. 67. Түсінікті. Атыңыз кім болады ма екен? Самат. Ұшыл байкеге қараңыздар, мынаны көріп тұрасыздар. Бұл жағында мына состояниесі шынында да жақсы екен. Біз сіздерге бағы да болса көргіземіз, алыстай тұрыңыздар. Ұшыл жерде Honda State мұнасыдағын көргізелі, жолдың бойында тұрады. 222 000 пробег жүрген, 2001 жылы, 2 авиан, 4000 доллар сұрап жатады екен. Сіздерге ескертіп қояйын, газменен алып жүреді екен. Бұл 0508, 02, 02, 08. Үстінде мұндай багажник тағы бар, даяр екен. Бұл жағын көрдіңіздер, әлеме ұшыл аяғында ұшыл Toyota East мұнасында сіздерге көргізуменен жиынтықтайын. 2002, 1-5, 4500 доллар сұрап жатады. 0701. 51 00 05 15 деген номерге чалыңыздар дағы ұшыл ұнаны көріңіздер. Біз сіздерге көргізіп бердік. Сөйлесіңіздер, сұрауыңыздар болса қалдырыңыздар. Біз сіздерге дағы дәлелі болса көргіземіз.